Аймактар мамлекеттин тиреги, региондорду өнүктүрүү стратегияларын талкуулоо үчүн бүгүн муниципалитеттердин, жергиликтүү бийлик органдарынын, эл аралык уюмдардын өкүлдөрү Ордо Калаадагы аймактар форумуна чогулушту. Алар социалдык жана маданий өнүгүү сыяктуу маселелер боюнча өз пикирлерин ортого салышты. Иш-чара муниципалитеттерди бекемдөөгө жана алардын ишине жарандардын ишенимин арттырууга багытталган. Кенен Айпери Самат кызынын материалында. Өнүккөн аймак гүлдөгөн мамлекет. Элетти күчтөндүрүү үчүн алгач социалдык көйгөйлөрдү жоюу керек. Ушул багыттагы маселелерди чечүүдө ийгиликтүү аймак долбоору иштеп жатат. Анын негизинде Кочкор айыл өкмөтү стратегиялык план түзүп иш алып бармай болду. Алгач айылдарды таштандыдан арылтуу каралган. Аябай чоң сейил парк бар. Бул канча жылдан бери каралбай көйгөйлүү маселе жаратып келген. Анан ошол сейил паркка дагы кандай жыгылганда донорлорду таап кандай өңүттө жардам беребиз деп стратегиялык планга киргизип, бул тууралуу дагы иш алып барууга белсенип жатабыз. Ордо Калаада өткөн аймактар форумуна бардык облустан өкүлдөр келген. Алардын ар биринде суу менен камсыз кылуу, таштандыдан арылуу, айыл чарба жана маданият тармагындагы көйгөйлөр бар. Ысык Көл облусунун Аксуу районундагы Теплоключенко айыл аймагы жашоочуларды түйшөлткөн маселени аныктоонун оңой жолун тандап алды. Айыл тургундары үчүн атайын WhatsApp группа ачылган. Мусор жатса же каякта суу жарылса же каякта свет освещение күйбөй калса, ушундай ар кайсы көйгөйлөрдү же мал кирип кетсе ушундай көйгөйнүн баары түшөт. Биздин адис анын баарын иштеп чыгат, анан жеткизчү адистерге жеткизип берет ошо көйгөйлөрдү, элдин көйгөйлөрүн. Анан ошол эле учурда кайра өзүбүздүн аткарган жумушубузду элге кайтарып берет. Элетте көйгөйлөр бар деп кол куушуруп отуруу туура эмес. Четинен чечүүгө ийгиликтүү аймак долбоору өбүлгө болууда. Учурда аталган долбоор 32 муниципалитет менен кызматташып жатат. Биздин долбоор финансылык каражаттарды бербейт. Негизинен биз тренингдерди, кеп кеңештерди беребиз, консультацияларды беребиз жана алардын ишин, иш кагаздарын жакшыртып жөнгө салганга жардам беребиз. Жергиликтүү бийлик аймактардын социалдык экономикалык абалын жакшыртууга алгылыктуу кадам таштап жатканы байкалууда. Мунун баары быйылкы жарыяланган региондорду өнүктүрүү жылынын алкагындагы аракеттер. Бюджеттер аралык мамилелерди өркүндөтүү, жергиликтүү өз алдынча башкаруунун финансылык туруктуулугунун камсыздоо жана жергиликтүү деңгээлде ресурстарды натыйжалуу башкаруу зарыл. Ошентип 2018 жылды региондорду өнүктүрүү жылы деп жарыялаган президенттин жарлыгы ишке ашыруунун негизинде ийгиликтүү аймак аталган USAID тараптан каржылаган проекти абдан маанилүү деп эсептейбиз. USAID'тин муниципалитеттерди бекемдөөгө жана алардын ишине жарандардын ишенимин арттырууга багытталган ийгиликтүү аймак долбооруна 3 жыл болду. Дагы 2 жыл аймактары кабыл алган стратегиялык пландарды ишке ашырууга көмөктөшөт. Долбоордун бюджети 9 миллиондон ашык доллар. Айпери Самат кызы, Кайнар Орманов, ЛТР, Бишкек.